алгачкы ишмердүүлүгүндө багытты ушу акча табуу ниетинде эмес, коомчулукка жардам берүү жана пайда алып келүү боюнча ишмердүүлүктү жүргүзгөн уюмдарды коммерциялык эмес, мамлекеттик эмес уюмдар деп аталат. Алар болсо деген кандай организациялык укуктук формада ачылышы мүмкүн. Бул биринчиси коомдук уюм, экинчиси коомдук фонд жана үчүнчүсү бул профессионалдуу ассоциациялар. Башкача айтканда объединение юридических лиц, башкача айтканда бул өзгөчө организациялардын биригүүсү менен ассоциациянын ачылышы. Ушул 3 форма коммерциялык эмес уюмдарга кирет. Андан сырткары дагы башка формалар бар, 10 чактуу. Бирок алгачкы иштеп аткандар көбүнчө ушулар. Коммерциялык эмес, мамлекеттик эмес уюмдардын ичине жалпысынан бул иштеп аткан коомдук фонддор, мечиттер, кээ бир учурларда бул ТСЖлар дагы кирип кетиши мүмкүн. Анын бардыгы ошол организациянын документтерине, уставтарына жана башка негиздерине жараша аныкталынат. Негизи коммерциялык эмес, мамлекеттик эмес уюмдар каттоодон өтүшөт. Каттоодон өткөндө юстиция министрлиги аркылуу өтүшөт дагы, кийин өздөрүнүн учеттарын салык кызматында, социалдык министрлигине жана статистикалык комитетине отчетторду тапшырышат. Жалпысынан бүгүнкү күндө коммерциялык эмес, мамлекеттик эмес уюмдар 5 түр отчетту тапшырышат. Жана мисалы жабык иретинде мамлекетке тапшырса, ачык иретинде салык кызматынын расмий баракчасында ошо бир уюм канча акча келди, кайсы булактардан жана кайсы беренелер менен саркталды. Жалпысынан бейөкмөт уюмдар Кыргызстандын мыйзамына таянып айтканда көп вектордуу ишмердүүлүктү жүргүзүүгө укуктуу. Эгерде бир гана конституцияга таянып айтканда, ар бир физикалык жак жана юридикалык жак толугу менен мисалы өздөрүнүн оюн, өздөрүнүн кандайдыр бир наразычылыктарын, сунуштарын бийликке жеткирүүгө укуктуу жана бийликтен отчетту, ишмердүүлүктүн ачык айкын алып баруусуна толугу менен талап кылууга дагы укуктуу. Бунун бардык фундаменталдуу укуктар Конституцияда каралган. Ошол менен бейөкмөт коммерциялык эмес уюмдардын профилдүү мыйзамында жана анга шайкеш келген мыйзамдарды карап көрсөк, ошол жерде организациялык укуктук формалар каралган. Ал болсо деген мисалы эң биринчиси коомдук уюм, экинчиси болсо деген коомдук фонд, үчүнчүсү бул юридикалык жактардын бирикмеси, башкача айтканда ассоциация деп бөлүнөт. Жана коммерциялык эмес, бейөкмөт эмес уюмдардын арасына бул диний фонд, диний бирикмелер, диний фонддор дагы бир түрү болуп кирип кетет, жана ТСЖлар. Бирок мен сиздер менен азыр мыйзамдын өзгөчөлүктөрү болгондуктан башка формаларда, укуктук формаларда азыр мен сиздерге 3 укуктук формага түздөн түз тийишими айтып кетсем, коомдук уюм бул ошо уюм, бирок анын негиздөөчүлөрү бир гана физикалык жактар боло алат. Минималдуу иретте ошо негиздөөчүлөрдүн саны 3 негиздөөчү боло алат. Бул биринчиси. Экинчиси, алардын алгачкы кылып аткан ишмердүүлүгү коомдук уюмдардын бул ошо эл менен иштөө жана жардам берүү, ошо кошулган адамдардын баштарын биригип бир тармакта өздөрүнүн уставына жараша ишмердүүлүктү алып баруу болот. Бул биринчиси. Экинчиси коомдук фонд, анын негиздөөчүсү бир же бирден көбүрөөк юридикалык же физикалык жактар ачып иштетүүгө укуктуу. Мисалы бир эле коомдук фондду бир адам ачса болот же бир юридикалык жактагы ачса болот. Бир организация негиздөөчүсү болушу мүмкүн. Ар бир организациянын жетекчиси болот жана андан сырткары негиздөөчүлөрү, координациялык совет деп коет, координациялык кеңеш же байкоочу кеңеш деп коет, жана бирден ревизору болушу мүмкүн. Бул нерсе бардык организациялык укуктук формаларда каралган, бейөкмөт организацияларда каралган. Алардын негиздөөчүлөрү Кыргыз Республикасынын жараны жана чет өлкөлүк жарандар болушу мүмкүн.
Эми болсо деген бул профессионалдык союздар бар, аны башкача ассоциация деп аталып коет. Бул юридикалык жактардын бирикмеси, алардын алгачкы кылып аткан иши бир тармакта бир маселе боюнча юридикалык жактар кошулуп бирге ошол тармакты жүргүзүүгө толугу менен укуктуу болгон укуктук база түзүлгөн. Ал жерде негиздөөчүлөрү юридикалык жактар 3 же андан көбүрөөк юридикалык жактардын бирикмеси болушу мүмкүн. Эми ал жерде кандай иштер болушу мүмкүн? Туризм тармагында, мисалы сельхоз продукциялардын тармагында, же болбосо бухгалтерлердин, юристтердин жана башка билим берүү тармагында, салык системасын контролдоо тармагында ошондой ассоциациялар ачылып, бийлик менен жана эл аралык коомчулук менен байланышты кармап туруу жана ошол сектордун укугун коргоо боюнча өзгөчө ушундай профессионалдуу бирикмелердин ишмердүүлүгүн билдирет. Бул ошо ассоциацияларга тиешелүү болгон мыйзамдык чөйрө. Андан сырткары бул ТСЖ, диний бирикмелер бар. Ошолордун баардыгы бейөкмөт уюмдардын структурасы болуп саналат дагы, баардыгына мыйзамдык механизмдер бирдей кабыл алынат дагы, бирдей тарайт. Эгерде салык кызматына тиешелүү болгон компетенциялар боюнча карап кетсек, бейөкмөт уюмдар өздөрүнүн айланган акчалары, оборотные средства деп коет, ошондон налогтордон бошотулганда. Мисалы грант сиздерге эгерде 1 миллион сом келсе, силер ошо 1 миллион сом обороттон акча төлөбөйсүздөр. Бир гана болгону бейөкмөт уюмдарга карата подоходный налог деген структура бар. Ал болсо деген ар бир ишкерден сиздер ошо 10% подоходный налог плюс 27,25% социалдык жана пенсиондук төлөмдөрдү төлөйсүздөр да. Эгерде коммерциялык уюмдун алкагында кандайдыр бир коммерциялык ишмердүүлүк алып барам десе, анга дагы чектөө жок. Ал жерде дагы бирдей салык системасы бирдей таралат. Болгону ошол табылган киреше жүргүзүп аткан кандайдыр бир жеке ишкерликтен, коммерциялык ишмердүүлүктөн алынган киреше толугу менен ошо организациянын уставдык багыттарына кетирилет дагы, жана эч бир ал жерде иштеп аткан директор же башка негиздөөчүлөр өздөрүнүн чөнтөгүнө салууга укугу жок. Дагы бир нерсени айтып кетиш керек. Бейөкмөт уюмдарга карата Кыргыз Республикасынын жалпы мыйзамдык базасы толугу менен аныкталынган. Ошондуктан коммерциялык эмес уюмдар бейформалдуу иретте иштесе болот. Бул эмне деген? Мисалы Кыргызстандын активдүү жарандары кошулуп бейбечара үй бүлөлөргө же болбосо аксакалдарга жардам берүүгө же суу чыгаруу боюнча демилгени баштаса, анда бейформалдуу иретте каттоодон өтпөй эле өздөрү ишмердүүлүктү жүргүзсө болот. Анга деген конституциядагы жана мыйзамдар дагы толугу менен жол берет. Эч бир учурда мамлекет милдеттөөгө НКОну же бейөкмөт уюмду каттоодон өткүлө деп милдеттөөгө укугу жок. Бирок эгерде ошол эле жарандар мисалы суу маселеси боюнча укук коргоо же болбосо билим берүү тармагында биригип системдүү иретте иштерди жүргүзүп, эл аралык институттар менен иштеп, гранттарды жеке ишкерлер менен иштеп, акчаларды жана башка ресурстарды тартып организацияны системдүү иретте иштетем десе, анда андайга дагы укук бар. Ошол учурда юстиция министрлиги аркылуу бейөкмөт уюмду каттоодон өткөрөсүздөр. Бейөкмөт уюмдар ар кандай организациялык укуктук формада болушу мүмкүн. Жалпысынан Кыргыз Республикасынын Конституциясынын 1-беренесинде 6 критерий бар. Ошонун ичинен 2 критерийди атап койсом, Кыргыз Республикасы укуктук демократиялык өлкө деп аталат. Демократия деген бул элдик бийлик. Анан ошо элдик бийликти ар кандай механизмдер аркылуу аткарса болот жана иш негизинде, практика негизинде иштетсе болот. Ошонун эң биринчи эле примитивдүү иретте ар бир жаран чыгып өзүнө жакшы жашоону, коомдук коопсуздукту мамлекеттен талап кылууга укуктуу. Бардык мамлекеттеги иштеген президент, жогорку кеңештин депутаттары, соттор булар элдин жашоосу жакшылануу үчүн жана экинчиден элдин астында
отчет берип иштөөгө милдеттүү. Эмне дегенде бийликтин булагы эл болот. Кыргыз Республикасынын конституциясы жана башка мыйзамдары боюнча эл бийликтин булагы. Ошондуктан бардык өлкөдөгү мамлекеттик кызматкерлер жана саясий должносттогу отурган кызматкерлер булар элге иштеп берген өзгөчө бийликтин механизми. Эми эмне үчүн өзгөчө мындай бейөкмөт уюмдар түзүлүш керек? Биринчиден, бул эл аралык стандарттар, дүйнө жүзү боюнча бейөкмөт уюмдар бар жана бул жарандардын ишмердүүлүгүн системдүү иретте алып барып, коомчулукта профилдүү суроолорду, кандайдыр бир отрасльдө суроолорду көтөрүү үчүн бейөкмөт уюмдардын пайдалыгы бар. Эмне дегенде коммерциялык уюмдар ачылса, алар болсо деген акча табуу жана байып кетүү ниети менен ачылат. А бирок бейөкмөт уюмдар жарандардын кандайдыр бир тармактагы күчтөрүн бириктирип, алардын баштарын бириктирип, мамлекет тарабынан туура мыйзам чегинде көзөмөл жүргүзүп, контроль жүргүзүп, мыйзамдысыз иш-чараларга бартырбаш үчүн бул абдан эффективдүү механизм. Эгерде бейөкмөт уюмдар жок болсо, анда чөйрөдө көптөгөн статистика, экстремизм, терроризм, укук бузуулар күчөйөт. Эмне дегенде жарандык контроль, жарандык маалымдоо механизмдери укуктук өлкөдө абдан маанилүү. Көптөгөн мамлекеттин функцияларын керек болсо жарандык коом өздөрү жакшы аткарып коюшат. Бири-бирин контролдоп, бири-бирине туура маалыматтарды жүргүзүү механизмдери аркылуу. Ошондуктан демократиялык укуктук өлкөдө мамлекет бир эле функцияны аткарыш керек. Бул туура мыйзамдык чөйрөнү түзүп, ар бир жарандын укуктарын басмырлоого жол бербей, бардыгына эффективдүү аянтчаларды түзүп берип, анан кийин мыйзам бузууларды туура мыйзам чегинде жоопкерчиликке тартуу механизмдерди түзсө, калган өнүктүрүүчү эффективдүү механизмдерди мамлекет, жарандар өздөрү бири-бири менен маектешүүдө, бири-бири менен жашоодо жүргүзө беришет.